келечекте кандай мыйзамдарды сунуштардыңыз? Кыргызстанда болгон киреше чыгашанын баарын эл айкын көрө ала турган системаны киргизе алдык. Кайсы министрликтер калып, кайсыларды алыш керек? Баягы эле коммунисттердин калтырып кеткен механизм менен баратабыз да. Мына айтор 330 000 киши бар бизде бюджеттин эсебинен акча алгандар. Президенттен баштап акыркы мирапка чейин да. Же 330 000 кишини бакканды ойлонушубуз керек. Ушулардын көңүлүн карайлы, ушулардын курсагын тойгузайлы. 6 миллион кишини таразага койчубуз керек да. Парламентке дагы көп эл катарынан сындар айтылат да. 6 жылдын ичинде парламент, өкмөт, мен айтпадымбы, сот, прокуратура чыгып, бүт структуралардын баарын аябай жерге чүрүп салышты, тебелеп тепсеп салды. Бир кишинин гана көңүлүн карап алганбыз. Реалдуу секирек жасаш үчүн кыргыз экономикасында кандай кадамдарды жасаш керек? Ушул гидроэнергетика боюнча аябай чоң секирек жасашсак болот да. Алтын кендери боюнча, бирок өлкө өзү иштетсе да, частный инвесторго бербей, өзүлөрү иштетсе, кендердин баары тең бизге аябай чоң пайданы алып келе тургандар да. Инвестициялардын Кыргызстанга келиши дагы өзүнүн баягы этап менен ишке ашат турбайбы? Ошону кантип чачыбайбы, ушуну туура пайдаланып кандай кол калса? Бизге ошончолук ресурс ачылды да, источник финансирования ачылды. Бирок эми аны алып алыш оңой болтогун иш эмес, акчанын тили дагы бар да. Кытай өзү айтып атпайбы, өзүңөр жанталашып барып 20 жылдык кредитти алсаңар биздин эмне күнөбүз дейт да. Жанында өнүгүү банкы турат, ал 40 жылга 0.75% менен берет, бирок ал үчүн бизнес проект керек. Өзү менен өзү багып кетип, кредитти төлөп, анан Кыргызстанга пайда алып келиш керек деген талабы бар өнүгүү банк. Биздикилер аяка барбайт, бир жака барышат жанталашып. Кытай ал жерде күнөөлүү эмес, бизде күнөө кетип атат. Саламатсыздар урматтуу теле көрүүчүлөр, Пирамида телеканалында кайрадан убада жана аракет аттуу көрсөтүүбүздү баштап атабыз. Бүгүнкү студиябыздын коногу Жогорку Кеңештин депутаты Жапаров Акылбек Үсүнбекович бизде мейманда. Саламатсызбы Акылбек Үсүнбекович, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Биздин көрсөтүүбүздө ушул аты айтып тургандай эле убада жана аракет деп атпайбы. Бул эл өкүлдөрүнүн ошол өздөрүнүн округдарында болобу, деги эле республикалык деңгээлде кандай иштерди аткарып жатат. Сизден баягы экономист катары көп баягы мыйзам долбоорлорун алып чыгып жүрөсүздөр. Негизги ошол элге керектүү кандай мыйзамдарды сунуштадыңыздар? Эми мен баягы үчүнчү чакырылыштын депутаты катары финансово экономикалык блоктогу болгон мыйзамдардын өзөгү болгон бүджет кодексин бүтүрө алдык. 15-16 жылдары ошону үстү иштеп кабыл алып бүтүп, азыр эми бүгүнкү күнү кыргызстандыктар биле алат. Анткени 2000-жылдары депутат болуп жүргөндө салык кодексин, андан кийинки өкмөткө барып кайра депутат болуп иштеп жүргөн 2010-жылдары бажы кодексин, азыр болсо бюджет кодекси менен салыктар эмес кодекстерди кабыл алып, демек Кыргызстанда болгон киреше чыгашанын баарын эл айкын көрө ала турган системаны киргизе алдык. Мындан ары учет бар, учет болгондон кийин аны контролдоо дагы, коррупциялык элементтерди азайтууда. Анан ар бир киши салык төлөп атабы, ар бир мекеме салык төлөп атабы, анан ошол салыктар каяка кетет? Эми экинчи этабында ошолордун эффективдүүлүгү кандай болгонго, механизмдерин биринчи этабын бүтсүк десек болот да. Анан биздин бир бол фракциясы болсо бүт жерлерди кыдырып атканда айтканбыз, биз эң биринчи инвентаризация, идентификация кылабыз. Бизде эмне байлыктарыбыз бар, эмнебиз жок, канча жерибиз бар, жердин астында эмне бар, жердин үстүндө эмне бар, өкмөттүн колунда эмне бар, эмне жок. Анан азыр ушунун биринчи этабы бүтөйүн деп калды. Эң чоң тармак бул энергетика тармагын биз ордуна келтирип атабыз. Мына 15-жылга чейин бүт Кыргызстандын баасы, бухгалтерлик балансты каалай турган болсоңуз, анда бир 125 миллиард сомдун эле тегереги деп атканда. А биз энергия секторду эле азыр бүтүргөндө биз 140 миллиард сомдун тегерегинде уже алардын баасын бычып биринчи этабында ошону көрүп атабыз. Ушул экономикалык багыттарда өткөндө ушул өкмөттүн бир жылдык отчетунун астында президент да Жогорку Кеңешке келип өзүнүн сөзүн сүйлөп ошондо да белгилеп кетпедиби, мына 27 жылдан бери биз саясат менен алышып эле экономикадан мындай аксап келебиз деп. Өкмөттүн структурасын деги эле биздин экономикада кандай, кайсыл тармак приоритеттүү, же бир мындай министрликтерди азайтыш керекпи ушул убакта? Бизде эми тилекке каршы 25 жылдан бери саясат дегенге мен толугу менен кошулам. Анткени ошол эле урматтуу азыркы иштеп аткан президенти Сооронбай Шарипович менен дагы бир эки өкмөттө чогуу иштешип калдык. 6 айлык, 2 айлык, 42 күндүк дагы өкмөттөр болуп атты.
президенттерге эң ыңгайлуу формула түзүлүп калды. Мына мен 93-чү жылы жаштар саясаты боюнча бөлүм башчысы болуп турганда бизде юридикалык бөлүмдүн башчысы Левитин Леонид Исидорович деген бар эле. Анда биз легендарлуу парламентке барабыз, депутаттар урушат, эртең менен кечке чейин биринчи президент парламентте катышат, анткени ал президент да премьер да министр болгон да. Биринчи 93-чү жылдын конституциясы боюнча ошондой болгон да. Бир гана киши жооп берчү. Анан кечинде келип алып разбор болгондо эле баарыбыз таяк жейбиз да. Бул эмне үчүн депутат минтип айтты, жерде экономикалык абал жакшы эмес деп. Анан бир күндөрү ошо Левитин деген айтып калды, Акылбек эми келечегиң кең эмеспи сен? Сен эртең предлагать этпейсиңби, сунуш кыл. Президент деген баарын чечсин, бирок жооп бере турган өкмөт пайда болсун. Садага чабыла турган бир механизм киргизбейлиби деп. Мен бирок каршы чыктым ошондо. Мен айттым, Американын методу тең туура, бир гана киши жооп бериш керек. 5 жылдын ичинде толук мүмкүнчүлүк алып анан жооп бериш керек. Же болбосо Кыргызстан астыга жылбайт деп мен баш тарттым. Тилекке каршы Левитин анда конституцияны өзгөртөбүз деп конституциялык кеңеш менен түзүп, акыры ошондо 94-чү жылдары конституцияны өзгөртүп президент баарын чечкен системаны кылып. А өкмөт болсо садага чабыла турган механизмди киргизип коюп, мына азыр 30-чу өкмөт менен иштешип атабыз да. Парламентти өлкө деп койдук, бирок парламент алыс болгондуктан 6 фракциябыз бар. Алар бири-биринин сөзүн бир команда катары анан боло албагандыктан администрация президента күч алып, өзүңүздөр көрдүңүздөр, өткөн 6 жылдын ичинде бир кишинин эмоциясы менен эле жашадык. Парламентте дагы жок, өкмөттө да жок, прокуратура, сотто жок эле бир кишинин эмоциясы менен жасагандагы системаны башыбыздан өткөздүк да. Эми бирок азыркы иштеп аткан президент урматтуу Сооронбай Шарипович мурунку президенттерден айырмаланып, бул өкмөт менен да иштешем сроктун аягына чейин, парламент менен да 2020 жылдын аягына чейин иштешем. Баарыбыз кемчилик кетсе элдин астында баарыбыз тең жооп берели деп, жоопкерчиликти силер менен тең бөлүшкөнгө даярмын деди да. Ошондуктан өкмөттүн отчету дагы мындай оңойраак өттү десем жаңылышпайм. Парламент дагы эми досрочно таратып кетип эйткенбиз деп өзүлөрү дагы өзүнүн жумуштарын иш аракетине баштадыго деп атам. Бул мүмкүнчүлүк эми азыркы өкмөткө эбегейсиз чоң мындай шанс берет да. Биз дагы Россияда канча өкмөттүн мүчөсү болсо бизде деле ошончо да. Структурабыз Кытай өлкөсүнөн кем калышпайбыз да. Аякта 1.5 миллиард элди башкарып аткан өкмөттүн структурасын карасаңыз, ошондой министрликтердин баары бизде деле бар да. Ошондуктан биздин бир бол фракциясы 15-жылы эле айтканбыз, эгерде биз көпчүлүктү алганда анда биздин министрликтер 7 ашпаш керек эле. Максимум 9 болот, премьерди кошкондо анын бир вицесин кошсо. А так 7 жетиштүү. Анан азыркы 44 райондун тегерегинде райондорубуз бар, 20 ашык шаарыбыз бар. 2 шаардын ушундай чоң структура, 4 тепкичтүү башкаруу системасынын баарын 2 тепкичтүү башкарууга түшүрөбүз дегенбиз. Бир 20 жакын экономикалык округ. Сөзсүз түрдө бир округдо 300 000 киши болмоюнча бир нан заводу иштебейт да. Сүт кайра чыгаруучу завод иштебейт, колбасный цех иштебейт. Анткени ошонун 30% же 40% күн сайын сатыла турган тамак аш да. Ошо округдо жашаган киши сатып алып туруш керек, а жок дегенде тегин экспортко чыгарса болот да. Бул эффект больших чисел деп коет да. 300 000 кийин орто чакан бизнес иштей баштайт. Ошол жерге бир жакшынакай больница курсак болот, хирургиялык бөлүмдөр менен бир вуз жакшынакай ачсак болот. Айтор 182 больницаны азыр кармай албайбыз, бирок 20 жакшынакай жаңы типтеги больницалар салып, аларды баарын колдоп көрсөткөнгө мүмкүнчүлүктөр бар да. Структураларды кескин түрдө биз өзгөртпөсөк, бул өтө катуу тоскоол азыр ушул өкмөттүн өзүнүн структурасы. Кыргызстандын өзүнүн башкаруу системасы болуп калды да. Бул тормоз болуп атат да. Бюджетибиз 2 тепкичтүү. А башкаруу системабыз 4 тепкичтүү да. Анан баягыдай эле эч ким эчтекеге жооп бербейт да. Коллективдүү түрдө жоопкерчилик. Мына азыр уранга ызы чуусу чыгып атат. Кимин конкретно жооп бересиң десе, биз мына бүгүн кечке чейин ушуну ошо таппай коюп, кимиси жооп керек экен ошого. Биз азыр эми депутаттык комиссия түзүп, ошону иликтеп анан таап берели деп атабыз да. Ошондуктан мен ойлоп атам, азыркы өкмөттө ошондой шанс бар. Өзүнүн структурасын азыр болбосо да күзгүгө даярдап, программасын ыкчам иштей турган. Анан жумушчу орун түзүшүбүз керек да. Биз мына 150 000 жакын балабыз жылына төрөлүп атат. Демек биз жок дегенде жылына 150 000 жумушчу орун түзүп турбасак болбойт да.
эң эле жок дегенде министрликтерди жанагы эффективдүү иштеш үчүн азайтыш керек деп атпайсызбы? Кайсы министрликтер калып, кайсыларды алыш керек? Анткени бизде агенттиктер бар, башка белгилерин кайталаган комиссия, айыл өкмөт иш кылып бүт эле баарыбыз эле бюджеттен жумуш орун түзөбүз да биз. Ошол эле мына телекомдун составын карасаңыздар 4,500 киши иштейт. Киреш алып келбейт, бирок өзү менен өзү бара болуп, андай деле чоң зарплатасы жок, бирок ушинтип эле жүрөт. Кыргыз почтасы да киреш алып келбейт, аякта дагы бир 4,500 кишибиз иштейт деп да. Эффективдүү эмес ушундай чоң структуралар же аяктагы кишилер жыргабайт, же биз жыргабайбыз да. Мисалы больницаларга барсак, каяктагы бекер дарылоо? Эч кимге бекер дарылоо жок да. Ошо комнатаңда жаткан жерде шыпырып аткан, тазалап аткан кишиге да акча бербесең, ал жерде эч ким тазалабайт. Бирок биз баягы эле коммунисттердин калтырып кеткен механизм менен баратабыз да. Мына айтор 330,000 киши бар бизде бюджеттин эсебинен акча алгандар. Президенттен баштап акыркы мирапка чейин да, охранникке чейин. Ушуларга биз жылына 82 миллиард сом кетирип атабыз. Калган бүт экономикага, калган 5,700,000 кишиге болгону дагы бир 80 миллиард сомубуз кетет да. Же 330,000 кишини бакканды ойлонушубуз керек. Ушулардын көңүлүн карайлы, ушулардын курсагын тойгузайлы деп. Же 6 миллион кишини таразага койчубуз керек да. Эгерде 6 миллион таразага кое турган болсок, анда булар ыкчам аз, айлыгы көбүрөөк болсун, бирок өзүлөрү ыкчам иштей турган кичинекей топ болуш керек да, бизди башкара турган. 6 миллион элдин камын ойлой турган, бат бат чече турган мына цифровизация деп атабыз, президент указын чыгарды. Интернет болгондон кийин справкалар, электронный данныйлар жүгүрүш керек да ар бир. Адам баласы жүгүрбөш керек да. Мен ат башыдан болоңбу, Алайдан болоңбу, Бишкекте болоңбу, кайсы жерде болбосун өлкөнүн өкмөттүн деңгээлиндеги эме услугалардын баарын тең биз интернет аркылуу алышыбыз керек да. Мына ушундай мисалдар көп эле, бирок ушунун баарын турмушка ашырганга азыр кичине эрк жетпей атат да. Жогорку кеңеште баягы бийик трибунада бир топ баягы депутаттар көтөрүп чыккан көйгөйлүү маселелер бар, элге жардам бере турган маселелер, бирок ошонун аткарылышына эмнегедир өкмөт көп учурда кашаңдык кылып жатабы, же кандайдыр бир башка да тоскоолдуктар барбы? Көп нерселерде биз мыйзам чыгаруучулар өзүбүз да күнөөлүүбүз да. Биз дагы жылына 200 ашык мыйзам кабыл алабыз, өзгөртүү толуктоолору менен. Өзүнчө эле соц соревнование болуп калды да. Мыйзам алсак эле ошо проблема чечилчидей сезиле берет да. Улам шайлоого барган сайын биз силерди жыргатабыз, мыйзам алып беребиз деп отуруп 600 өзүнүн основной мыйзамдардан бир 600 бар. Ошого өзгөртүү толуктоолорду киргизип отуруп 3,000 чыгарып ийдик да. Ошо 3,000 жакын мыйзамда турмушка ашырганда өкмөт бир 35-40,000 жакын токтом кабыл алды. Айтор сандардын дагы, мыйзамдардын дагы чаташы болуп эле, бирөө аткарылса бирөө аткарылбай эле ушундай туура эмес жолго нукка түшүп алдык да. Эң жөнөкөй нерселердин баарын татаалдаштырып ийдик да. Акылбек Сөмөк, сизди баягы саясатчыдан дагы мындай мыкты экономист катары эл дагы баарыбыздан жакшы билебиз. Кыргызстанда бир экөө болсо бирөөсүз, бешөө болсо деле бирөөсүз дегендейчи. Кытайга болгон биздин карыз боюнча жогорку кеңеште айттыңыз эле да. Бүгүнкү күндө ошол биздин баягы пайыздык өсүшү канча болду, деги эле кутулуунун жолдорушу элге бир жакшы түшүндүрүп берсеңиз жакшы болот эле. Биз эми тилекке каршы ушу акыркы 7 жылдын ичинде да, ошонун акыркы 5 жылдын ичинде мурунку президенттин доорунда Кытай өлкөсүнөн экспортный импортный банк тапкат. 20 жылдык эле 20 жылдык кредитти 2% менен, бул аябай чоң пайыздар да. Мен так айтам, мына фермерге биз 1 жылга берген кредиттей эле да 20 жыл деген, бул 2 миллиарддан 200 миллион доллардан ашык карыз алып алдык. Проценттери боюнча бир да күн токтогон жерибиз жок. Мына ошол эле ТЭЦке 386 миллион доллар алдык дегени менен бергенибиз 492 миллион доллар болот да. Мына 700 миллион доллар алып койдук экспортный импортный банктан, Бишкек Ош альтернативалык жолго депчи. Баарын алып койдук, жол бүтө элек. Бирок ошонун 1% жылына 7 миллион доллар болуп атпы. Уже 4 жылдан бери, 2013 жылдан бери жылына 7 миллиондон төлөп отуруп, мына уже күн сайын кетип атат да. Мына ошондуктан мындай аз убакыт калбаш керек да. Мына өткөнкү президент айтып атпаймынбы, баарын коркутуп үркүтүп эле каалагандай жасаган үчүн финансы министри барып сүйлөшүп келбей, кимден акчаны алып анан кантип төлөйм дебей энергетика министри барып келген да. Анын башы оорубайт экен да.
арыстагантип төлөйм деген менин иши жок деп келип өзүнүн кызыкчылыгын бүтүрсө болот. Министр транспорта дагы ошондой. Мен карызды кайра бербейм дейт да. Мен ну кийинки финансы министри берет дейт. Ушу механизмдер бузулган үчүн биз ушу рекиндей орчунду биздин суверенитетибизге коркунуч алып келген карызды алып алдык да. Мен эмне үчүн 2012 жылы финансы министрлигинен кеттим? Анткени ошо датка кеминге алып атканда эле мен премьер-министр Бабановко атайын кат жолдоп 4 парактан турган. Жалаң кытай тилинде Кытайдын мыйзамы менен Гонконгдо соттошобуз деген туура эмес. 20 жылга алганыбыз туура эмес. 2% менен алганыбыз туура эмес. Анан биздин суверендүүлүгүбүздөн баш тартканыбыз туура эмес. Эгерде убагында акча бербей калсак, анда ушул жака алар келип башкарышы керек деген туура эмес дегендерди мен айтып чыгып, анан кийин мына отставкага кетип 3 жылча бош жүрдүм да, кийин кайра парламентке шайланганга чейин. Ошондо мен көз карашымды аягына чейин турдум. Бирок тилекке каршы укпай коюшту. Кийин мен орун басарларымды алып барып, азыр эми ал байкуш сурак берип жүрөт да. Данк деген медаль бере койду ага, ал бир болсо азыр эми ТЭЦ боюнча, датка боюнча, Карган боюнча сурактын баарын берип атышат да. Бул ушундай жаман нерсе болуп калды, бирок биз коркпошубуз керек. Карыздын көлөмү канчага жетти азыр? Азыр мына карыздын 4 млрд $200 млн жетип калды. Ошонун 2 млрддан ашыгы ушу Кытайга карызыбыз да. Негизи эле кошунадан карыз албаш керек да. Анткени ал көрүп турат да, эркектер кетип калды үйүңөн, короңдо канча коюң бар, уюң бар, тогуң бар дегендейчи. Ошон үчүн негизи эле мындай жазылбаган финансылык ушундай мыйзамдар бар, кошунадан карыз албаганга аракет кылыш керек дегенчи. Тилекке каршы ошонун баарын бузуп салды да. Токлой Күсөнбекович, мына жыл сайын буга чейинки учурларда деле арга мындай бир топ нерселерди тоо жылы деп келдик, аймактарды мында быйыл өнүктүрүү жылы деп атабыз, дагы башка мындай туризм жылы деп да атап келдик. Реалдуу секирик жасаш үчүн кыргыз экономикасында кандай кадамдарды жасаш керек деп ойлойсуз? Бүгүнкү күнү биз фискалдык саясаттын баарын ордуна коюшубуз керек. Мен айтпадым жана административдик территориалдык реформалар керек бир 20 округдун ичинде. Анан ошо биздин кен байлыктарыбыздын баарын ошо округдор өзүлөрү чечиш керек. Бул биринчи чоң кадамдардын бири болот. Анан фискалдык саясатты, салыкты жөнөкөйлөштүрүп, бир салык төлөөчүгө бир гана салык, бирок бүт баары төлөгөндөй кылышыбыз керек. Анан реалдуу секторду көтөрүшүбүз керек да. Биз кошумча наркты көбөйтүшүбүз керек. Анын үчүн мына бизде 145 миллиард суу агып кетип атат. Ошонун 14 миллиардын эле энергетикага, гидроэнергетикага кайрылып атабыз да. Биз буга чейин сатканга мүмкүнчүлүгү жок дечи элек. Азыр мына $330 млн карыз калып бүткүл дүйнөлүк банктан. КСРМ дебети иши деп Тажикстан аркылуу Пакистан Индияга сата турган жол ачылып атат да. Мындан тышкары мына Кытай 6 центтен бүт алам деп атат да. Мына ушул экини илгери эле Советтер Союзунун убагында Кызыл Кусуевский автономный округга биздин кыргыздар, бирок Кытайдын жарандарына электричество алып барчу экенбиз тору катары аркылуу. Ошо аркылуу азыр $40 млн таап ошол жака леппит сот дегенди курсак, анда биздин гидроэнергетикалык потенциалга мына Норвегиядан, Финляндиядан келе турган инвесторлор көп. Биз просто аларга айта алчу эмеспиз да, каяка сатасыңар, кайсы баа менен депчи. А Кытай тарап менен азыр мына июнда ШОС болгондо бир сүйлөшүп алсак, силер мына 5 центтен же 6 центтен алсаңар, биз биякта ушунун баарын курайлы деп ушул гидроэнергетика боюнча аябай чоң секирик жасашсак болот да. Алтын кендери боюнча, бирок өлкө өзү иштетсе да, частный инвесторго бербей, өзүлөрү иштетсе, кендердин баары тең бизге аябай чоң пайданы алып келе тургандар да. Мына ошол эле Нарын областындагы Жетим Тоо деген чоң проект бар. Муну Верхний Нарынский каскад, анан Көкөймеренский каскад, гидроэнергетика. Ушуларды бириктирип, бир чоң проект катары карай турган болсок, бул $3 млрд $800 млн тегерегиндеги чоң проект да. Бирок бул ишке кирип кете турган болсо, 30 000-40 000 киши жумушчу орун табылат. Анан ошончолук чоң кенди иштете баштайбыз өзүбүз. Анан ушул кенди анан Кытай улобу, Лондон Мунский биржасы улобу ошол жактан сатып, андан да кошумча нарк алабыз да. Жөн эле бирөөгө лицензияны сатып коюп эле жата бербестен да. Бирок эң чоң биздин потенциалыбыз бул туристтер да. Биз экологияны бузбай, мына жакында КЭОнун ректору Грузияга барып келди, Камчыбеков Төлөн деген майкебиз. Ал таң калып атат, Грузиянын өкмөтү суранып атат, ректорлорду бир ай эртерээк студенттерди кое берейбилечи шаарлардан. Анткени бизге гостиницалар жетишпей атат.
Биз ошо общежитиялардын баарын, жогорку окуу жайынын общежитиялардын баарын өзүбүз ремонттоп, жаңы матрас шейшеп берип, хостел кылайын деп атат да. Мына 3,900,000 кишиси бар Грузияга жылына 9,5 миллион киши келип атат. Ошонун 6 миллиону Россиядан келип атат да. Таң калыштуусу, Россия менен алар согушка кылыптыр. Бирок 6 миллион Россиядан келип атат да. Мына туризм жагын биз жөнгө сала албай атабыз да. Аяк эле көрө албастык, бири бирибиз менен чабышкан, ызы чуу. Мына ошо мен Грузияда 2 күн, 3 күн жүрдүк, азыркы премьер менен бүт командасын алып бардык. Кыргызстандан реформага кызыккандардын 16-нчы командасы барып турбуз да аякачы. Анан ошондо 2 күн жүргөндө интернетте, гезитте, телевидение, радиодо Грузия жөнүндө орус тилинде, англис тилинде бир да жаман нерсеке жок да. Анан мен таң калдым, силерде эмне ДТП болбойбу? Уруу болбойбу, уруш талаш болбойбу десем, баары эле болот дейт. Бирок 2004-жү жылы Саакашвили деген элдин баарын чыгарып, жөн эле коомдук договор кылып коюптур. Оозек эле. Бизде туризмден башка эчтекебиз жок. Ошондуктан Грузияга жөнүндө орус тилинде, англис тилинде кайсы тил болбосун, жакшы гана жөнүндө жазайлычы. Жакшы гана нерселерди айтайлычы. А жанагындай эми жаман-жуман бирдемелер болот экен, анын баарын грузин тилинде кичирээк шрифт менен анын арт жагында кылбайлыбы депчи. Мына ушул ыкманы бүгүнкүгө чейин колдонушат экен да. Өткөндөгү жогорку кеңештин эмесинде айтканда сиз ушул тууралуу айтпаңарбы, жаман маалыматтар чыгабы. Демек ошо ошондон кийинки, ошо сапардан кийинки айтканыңыз. Не, ошондон кийин дагы. Бирок бул негизи эле биздин салтыбыз да ошондой да. Жаманды жашырып, жакшынын кичине ашырып айтыш керек деген биздин ата бабабызда калган да. Анан тилекке каршы көп интернет булактар, гезиттердин баардыгын баягы реклама бериш үчүн көбүрөөк жанагындай кызыга турган нерселерди жазабыз деп эле кызыкканы ошо жамандык болуп атпайбы? Сенсация деп эле. Мына 92-деги кемпирди зордуктап салыптыр деп биринчи полосада 3 жума турду жайында ысык көлдө да. 90-догу чалды зордуктап салыптыр деп ал дагы 3 жума турду да. Анан бизге ким келет жайында эс алганда? 5 жашар кыз чөгүп кетти көлдө дейт да. Эми кырсык болуп атат, дүйнө жүзүнүн баарында эле болот экен. Бирок ошонун баары орус тилинде жазылгандыктан бизге орус жактан туристтер аябай аз келип атат. Мен анан жаап жашайын деген жерим жок, бирок кыргыз тилинде жазсак болобу ошонун баарын? Болотко деп атам да. Мына ушул март айында Россиянын президенти Владимир Путин келди. Андан кийин президент Сооронбай Шарипович Германияга болгон сапарында 1 миллиарддан ашык еврога ошол инвестиция тартып келди. Россия менен болгон алакада Путин келгенде 6 миллиардга чукул. Жакында эле бир алкак бир жол боюнча Кытайга барып келди. Ошол жактагы барып сүйлөшүп келүүлөр, ошол инвестициялардын Кыргызстанга келиши дагы мындай өзүнүн баягы этап менен ишке ашат турбайбы? Ошону кантип баягы коромжу кылбай, чачып ийбей, ушуну туура пайдаланып кандай кол калса? Бизге ошончолук ресурс ачылды да. Источник финансирования ачылды. Бирок эми аны алып алыш оңой олтоң иш эмес. Акчанын тили дагы бар да. Бул жөн эле бара койсоң эле бере койбойт да. Ошон үчүн биз 25 жылдан бери саясат менен алек болуп, проект жазган балдар, кыздарыбызды топтоюлуп алыптырбыз да бир жергечи. Мен эле жанагы айтып аткан жетим тобу менен Верхний Нарвский каскадты бириктирген, Сарыжаский каскадты, Кокомеренский каскадтын баарын азыркы банк тилинде жазып, ТО даярдаганды билбейт экенбиз да. Ошол эле орустар деле мына 1,5-2 миллиард долларга чейин геолог разведкага берейли дейт да. Бирок аны алыш үчүн биз ошону жазышыбыз керек да, кагазга жазып үйрөнүшүбүз керек да. Азыркы өкмөттүн структурунда андай институт жок. Булардын баары дагы ошо сөз түрүндө калып калат да. Андай атайын институттарды түзүшүбүз керек. Биздин ошондой кыздар балдарыбыз бар. Мына мисалы ошол эле Канадада Теңиз Бөлтүрүк деген биздин өзүбүздүн жердешибиз азыр Канаданын да гражданин болуптур. 4,800,000,000 доллардан ашкан 4-5 проектти турмушка ашырыптыр. Өзүнүн атайын печати бар экен. Өзү проект жаза алат экен англис тилинде. Анын печати менен бүт JP Morgan, City Bank, любой банк аны алат экен да. Ушунчалык квалификациясы жогору экен. Сыдыков деген жигит Мексикада эң чоң горно-металлургический заводду башкарат экен да. Ошондой жигиттерди алып келип, биз кыздарыбызды алып келип, ошолорду иштетип, ошол жака проект жаздырышыбыз керек да. Мына биринчи кадамды президент чечти саясий жанагы макулдашууларга. Эми экинчи кадамды өкмөт жасаш керек да. Ошондой структураны түзүп, бир 30-50 жакын баланы англис тилинде, кытай тилинде, кайсы тил болбосун, япон тилинде проектлер жазала турган. Ошолорду дүйнө жүзүндө тааныган.
мына ошондой ыкчам бир структураны түзүп, анан ошонун негизинде жанагы келип аткан акчаларды үркүтпөй, чочутпай Кыргызстанга иштетип алыш керек да. Биз ушул жерден аябай аксап атабыз да. Баары эле жакшы, конкреттүү түргө келгенде эле барса айыл өкмөт айтат, мага 5 жыл алдын ала акча бер. Баягы эле коррупцияга такылабыз да. Тигинисин бербейт, мунусун бербейт. Бир жерге барганда жана бирдиктүү терезе деп атпайбыз, анысыбыз иштебейт. 20 чакты чиновникке барыш керек, 20 чактысы 20 жыл астыгы акчамды бер дейт. Ушундай эмелерден, жат эмелерден арыла албай койдук да. Демек ошол билимдүү, интеллектуалдуу биздин сырттагы жаштарды тажрыйбалуу ошондой өз үстүн жарандарды тартыш керек. Сөзсүз түрдө. Биринчи сиз алар менен жолуккансызбы ошол жана теңиз? Көбү менен жолуктум. Баары даяр да. Мисалы 61-нчи школду бүтүп кеткендер, ошону бүтүрүп кеткен бүтүрүүчүлөр жыл сайын же Москвада, же Германияда, же Лондондо, же Вашингтондо чогулушат экен да. Мисалы көбү еврейлердин балдары, көбү орустар, көбү немистер дегендейчи. Ошолор дагы айтат, биз силерге келебиз дейт да. Бирок силердики эми келген сайын эле улам бир премьерге алмашат, улам министрге алмашат, сүйлөшүлгөн сөз аягына чыкпайт дейт. Баары эле бирдеме сурайт дейт. Мисалы ошол эле Фордто, Гуглда ошол жакта иштеген биздин балдар бар да. Мына жакында фискалдык реформалар деп казакстандыктар менен сүйлөшүп атсак, өзөгүн түзүп берген Кыргызстандын компаниясы экен да. Ошол балдар азыр Астанада, Алматада барып иштеп, салык саясатын ордуна коюп берип атышат да. А бизде андай балдарга орун жок болуп калат. Тааныш билиштер бар эле иш кылабыз дейт, болду. Жумуш жыйынтыгы жок. Коңшулар боюнча жана айтып кетпедиңизби? Кытай мамлекети бир алкак бир жол деген чоң иш чараны өткөрүп, алды Африкага чейин, Европага чейин эме кылып, көптөгөн мамлекеттерге баягы карызга акча берип атат да. Көптөгөн мамлекеттерди баягы темир жол, энергетика, транспорттарга салып берип атат. Бирок ошол эле учурда карыз кылып коюп туруп, анан баягы ошолорду башкарууга алган коркунуч бар депчи. Ушул долбоорун 2017 жылы ушул долбоорго экс президент менен дагы бир топ министрликтер барган, азыр дагы барды. Ошондон биз эмне алсак болот? Же карыз алууну мындан ары токтотуп? Жок, биз 7.5 миллион доллар кредит алганбыз. Бир 3 миллиардга жакын, 7 миллиард, бир 100 миллион доллардын тегерегинде кредит, 3 миллиард долларга жакын грант болуп, 10 миллиард болду алдык да. Ошо 26 жылдын ичинде. Ошо 7 миллиарддын 3 миллиардын берип бүттүк. Демек карыз алганды дагы, карыз бергенде дагы үйрөнүп эле калдык да кыргыздарчы. Бирок жанагындай кыска мөөнөткө албаш керек да. Кытай өзү айтып атпайбы, өзүңөр жанталашып барып 20 жылдык кредитти алсаңар биздин эмне күнөөбүз дейт да. Жанында өнүгүү банкы турат, ал 40 жылга 0.75% менен берет, бирок ал үчүн бизнес проект керек. Ал үчүн бул проект турмушка ашыш керек сөзсүз түрдө. Өзү менен өзү багып кетип кредитти төлөп, анан Кыргызстанга пайда алып келиш керек деген талабы бар өнүгүү банкынын. Биздикилерге аяка барбайт, бер жака барышат жанталашып. Кытай ал жерде күнөөлүү эмес, бизде күнөө кетип атат да. А жанагы илгерки жанагы Великий Шелковый путь деп ушу бир поездде жашаган элдердин баары, биз менен соода сатык кылган кишилердин баары тең өнүгүп өсүп кетсин деген бул Кытайдын эң жакшы ойлорунун бири да. Биз мунун алкагында мына азыр инфраструктуралык Азиялык банк түзүлдү. Мунун активтери Азия банк менен бүткүл дүйнөлүк банкка кошуп койсоң да андан 4 эсе чоң да. Биз ошолорго проект жазып, проектилерди алып иштеткенди үйрөнүшүбүз керек. Эми ушул бажы союзуна келсек, бажы союзуна баягы уралап эле кошо кирдик, албетте акырында кирдик, даяр болбой атып, анан 2 жолку ушул Казакстан менен чек аранын жабылуусунда биздин ишкерлерге, дыйкандарга бир топ салакасын тийгизди да. Биздеги экспортторду, бизде өндүрүлгөн азыктарды ошол Россиянын рыногуна, Казакстан рыногуна, андан ары Европага чыгып кете тургандай кылганга эмне бүгүнкү күндө тоскоол болуп жатат? Бизде эми бул майдачылдык, мелкотоварное производство деп коебуз, натуральное хозяйство деп, ар бир үй бүлө өзүнө жете турган ченемдеги бирдемени өстүрөт, анан ашып калса сатканга аракет кылат. Бирок ар кайсы сорт, ар кайсы сапат, анан көлөм жок. Рынокко чыгыш үчүн биринчиден көлөм керек, анан туруктуулук керек да. Биржага чыгыш үчүн кварталына бир жолу 10 000 тонна эт менен чыгып турушубуз керек. Анын үчүн мяскомбинатыбыз жок. Бир порода уй, бир порода койду багышыбыз керек. Тилекке каршы ошолорго көнө албай атпайбызбы?
Ошон үчүн 395 миң фермерибиз бар дегенибиз бул өтө туура эмес да. Бизде Советтер Союзунун убагында эле 380 колхоз, бир 140 совхозубуз бар эле, 500 чоң бир ири айыл чарба чоң компаниялар болуш керек. Ошолор көлөмдү бериш керек, анан туруктуулук рынокко поставканы бериш керек да. Биздин эле мына магазиндер, ошол эле Фрунзе, Глобус айтып атпайбы. Биз 1000 тонна алма алабыз, бирок 12 ай. А биз болсо жок, 3000 тонна алмабызды сентябрда ал дейбиз да. Ал айтып атат, сентябрда кереги жок. Аябай арз. Силер хранилищаларды кургула дейт. Ошо жагынан эми өкмөт жардам беришибиз керек да. Анан жанагындай кластерлик типте башкарууну киргизмейинче биз эч качан эч жака чыга албайбыз да. Вагонный поставки деп коебуз, ошого жетмейинче кыргыздар пайда таба албайбыз. КАМАЗ менен акырын кирип кетебиз деген сөздү унутушубуз керек да. Вагон. Вагон, эшелон, биржа ага чыкмайынча биз астыга жыла албайбыз. Акылбек Сонбекович, сизге ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге болсо ийгилик каалайбыз. Кызыктуу маек куруп бергениңизге рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушуну менен биз убада жана аракет көрсөтүүбүздү аяктайбыз. Бүгүн бизде конокто Жогорку Кеңештин депутаты Жапаров Акылбек Сонбекович болду. Эмки жумада көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар.